түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташ кеңешинин төрагалыгын Кыргыз Республикасына өткөрүп бергениңиз үчүн ыраазычылыгын билдиребиз. Урматтуу мамлекет башчылары, ардактуу коноктор, айымдар жана мырзалар, сиздер менен күнөштүү кыргыз жергесинде касиеттүү Ысык Көлдүн жээгинде жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Кыргыз Республикасына кош келиңиздер. Сөзүмдүн башында Казакстан Республикасына жана жеке Нурсултан Абишевичке түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешине соңку 3 жылда кылган ийгиликтүү төрагалыгы үчүн чын жүрөгүмдөн ыраазычылык билдирем. Бул убакта Казакстан Республикасы түрк кеңешинин баардык баркын жогорулатуу жана мүчө мамлекеттердин маанилүү макулдашууларын ишке ашыруу боюнча олуттуу иш аракеттерди жасады. Казакстан тарабынан жасалган иштерди биз бийик баалайбыз. Урматтуу кесиптештер, түрк кеңеши элдерибиздин орток тарыхы, маданияты жана тили менен окшоштугуна негизделген. Бүгүнкү саммит түрк тилдүү элдеринин кылым карыткан достугун дагы бир баскычка көтөрүп, анын жаңы барагын ачат деген ишеничтебиз. Бүгүнкү жыйын уникалдуу форматта өтүп жатат. Биздин арабызга Өзбекстан Республикасы президенти урматтуу Шавкат Миромонович Мирзиёевке, Венгриянын премьер-министри урматтуу Виктор Орбанга мүчө мамлекеттердин атынан өзгөчө салам жолдойм. Өзбекстан Республикасынын мүчө мамлекет катары түрк кеңешине кошулуу ниетин бийик баалап, өзүнчө колдогом келет. Бул кадам түрк кеңешинин кеңейишине жана анын эл аралык аренада кадыр баркын көтөрүүгө жакшы шарттарды жаратат деп терең ишенебиз. Европанын так ортосунда орун алган Венгрия өзүнүн түрк тилдүү тарыхын, каада салтын жана тууган достугун унутпастан бүгүнкү саммитке түрк кеңешинин байкоочу мамлекет статусун алып жатканы бизди кубантат. Бул дагы болсо уюмдун географиялык масштабынын кеңейишин айгинелейт. Түрк кеңешинин иштерин оң таасирин тийгизип, башка уюмдар менен кызматташты бекемдөөнү шарттайт. Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү саммит улуттук спорт жана жаштар чөйрөсүндөгү кызматташтык аттуу темада өтүп жатат. Өсүп келе жаткан муун өлкөнүн келечеги, жаштарга татыктуу жашоого шарт түзүп берүү ар бир мамлекеттин ыйык парызы жана милдети. Бул багыттагы иш аракеттерди жүргүзүү жана долбоорлорду ишке ашыруу экономикалык мүмкүнчүлүктөрдөн түзмө-түз көз каранды. Ошол себептен түрк кеңешке мүчө мамлекеттердин инвестициялык кызматташтыгын жана жеке секторлордун ортосундагы байланышты мындан ары дагы кеңейтүүгө чакырам. Товарлардын жана кызматтардын капиталын жана жумушчу күчтөрдүн агымына болгон тоскоолдуктарды кыскартуу биздин кызматташтын максаттарына туура келет. Ушул максатты көздөп экономика министрлеринин жана экономикалык кызматташтык боюнча жумушчу топтордун иштерин жандандырууну сунуштайбыз. Кыргыз Республикасы деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгү жок өлкө катары чыгыш менен батыштын ортосундагы сооданы толук байланыштырган транспорттук маршруттарды ийгиликтүү өнүктүрүүгө кызыктар. Бул жакта Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол магистралын куруу долбоору абдан маанилүү. Кибер коопсуздук, электрондук өкмөт жана спутник байланыштары боюнча жумушчу топтордун иштерин жандандыруу зарыл. Уюмдун мурунку саммитинде демилгеленген кыл маалыматтык байланыш технологиялар жаатында кызматташуу процессин алга жылдырууга баардык тараптарды чакырам. Бул багытта Кыргыз Республикасы таза коом санаалыктык трансформация улуттук программасын ишке ашырууда. Ошондой эле Кыргыз Республикасы түрк кеңешинин өлкөлөр үчүн чоң ролго ээ болчу Тасим долбоорунун экинчи этабына кошулууга кызыктар экенин билдирем. Ал чыгыш менен батыштагы ири маалымат алмашуу борборлорун бириктире турганы биз үчүн да маанилүү. Кыргызстан биздин өлкөлөр арасындагы туризмдин динамикалык өнүгүшүн активдүү колдойт. Түркия Азербайжанды, Казакстанды жана Кыргызстанды камтыган заманбап жибек жолу туристтик пакетин ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн баардык күчүбүздү жумшоого даярбыз. Акырындык менен ушул долбоорго Өзбекстан, Түркмөнстанды жана Венгриянын кошулушу бул пакетти мындан да жагымдуу кылары шексиз.
урматтуу кесиптештер, жаштар арасында кызматташты алга жылдыруу биздин максатыбыз. Мамлекеттердин жаштарынын ортосундагы байланышты кеңейтүүгө өзгөчө көңүл бурууну сунуштайм. Азыркы геосаясий шарттарда тектеш мамлекеттердин жаштардын боордош элдеринин маданиятын, тилин, тарыхын жана салттарын сыйлоого, улуттар жана дин аралык сабырдуулукка үйрөтүүгө өзгөчө мааниге ээ. Жаштардын аң-сезимине терс таасирин тийгизген ар кандай деструктивдүү күчтөргө каршы аракет болуп калат. Жаштарды инновациялык долбоорлорго жана ишкердикке кызыгуусун арттыруу максатында экономикалык жана гуманитардык багыттарда атайын долбоорлорду чогуу ишке ашырууну демилгелейм. Бул максатта Түрк Кеңешинин секретариатынын атайын жумуш тобун түзүүнү сунуштайм. Мындан тышкары түрк тилдүү мамлекеттердин улуттук спорт, этникалык маданият чөйрөлөрүндө кызматташуун өнүктүрүү үчүн мындан ары да жагымдуу шарттарды түзүүгө чакырам. Бул өнүктө Кыргызстандын демилгеси боюнча башталган уникалдуу жана бириктирүүчү долбоор дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын белгилеп кетким келет. ЮНЕСКОнун патронажы астында өтүп жаткан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын кечээки расмий ачылышына катышкан мамлекет башчыларына ыраазычылыгымды билдиргим келет. Түрк тилдүү мамлекеттердин колдоосу менен дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын мындан ары жайылтууга жана өнүктүрүүгө чакырам. Түрк кеңешине мүчө мамлекеттер дүйнөгө этноспорт, этномаданият деген түшүнүктү жөн эле жайылтпастан бул багыттарды популярдуу кылганга жетиштик. Азыркы тапта дүйнөнүн булун бурчунда көчмөндөр оюндарын кайталоо максатында ар кандай долбоорлор сунушталууда. Биз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, өзүнүн туруктуулугун көрсөткөн, акыркы 6 жылда 3 жол ийгиликтүү өткөрүлгөн жана Бириккен Улуттар Уюмунун резолюциясында белгиленген көчмөндөр оюндарын колдоого чакырам. Көчмөндөр оюндарынын ураны күч биримдиги, рух биримдиги. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын мындан ары өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурууга басым жасоо менен кийинки 4-чү оюндарын 2020 жылы Түркияда өткөрүү жөнүндө макулдашууга жетиштик. Мен бул боюнча Түркиянын урматтуу президенти Режеп Тайип Эрдоган мырзага терең ыраазычылыгымды билдирем. Түркиянын мүмкүнчүлүктөрүн эске алуу менен бул уникалдуу долбоордун мындан ары өнүгүшүнө жаңы күч берилет деп деген терең ишенчтебиз. Урматтуу кесиптештер, бүгүн жыйын бүткүл дүйнөгө белгилүү болгон түрк дүйнөсүнүн залкар жазуучусу Чыңгыз Төрөкулович Айтматовго арналган залда өтүп жатканы өтө символикалык мааниге ээ. Быйыл улуу жазуучунун 90 жылдык мааракеси дүйнөлүк коомчулук менен бирге белгилеп жатабыз. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бул багытта атайын иш чараларды өткөрүп жаткан мамлекеттерге жана башчыларына, эл аралык уюмдарга терең ыраазычылыгымды билдирип кетким келет. Урматтуу кесиптештер, Кыргызстан көчмөндөр цивилизациясынын борборун түзүү демилгесинен баш тартып бүгүн күн тартибинен алып койду. Мындан тышкары да биздин ортак институттарыбыздын өз ара аракеттенүүсүн күчөтүүнү, алардын кайталанган функцияларын жоюп, бул багытта инвентаризация жүргүзүүнү сунуштайм.